Урматтуу кадамжайлыктар, бүгүн мына Кыргыз Республикасынын 30 жылдык мааракесин өткөзүп атып, бүгүн биздин элге, кадамжайлыктарга эл аралык алыш күрөш федерациясынын чоң бир мероприятиясы өткөзүлүп атат. Эл аралык алыш күрөш федерациясынын бүгүнкү максаты болуп, айтыштарына караганда, биздин Кадамжай районунда дагы күрөштү күчөтүү, жаштардын арасында пропагандалоо жана Кадамжайдын жаштарыны алыш күрөшкө пропагандалап, ошолордун арасында дагы чоң чоң жакшынакай күрөшчүлөрдү, спортсмендерди чыгаруу максатында келип, азыр ушул мероприятияны өткөзүп атат. Буга чоң рахмат дейбиз. Ал эми мен жаштарга кайрылып кетет элем: жаштар, спорт менен заниматься эткиле, күрөш менен заниматься эткиле, ден соолукту чыңаргыла. Ден соолуктуу бар эл — бул Кыргызстан. Кыргызстан дайыма ден соолуктуу элди каалайт. Байрамыңар менен, саламат болгула! Абытов Каныбек. Мен азыркы учурда алыш күрөшү боюнча курама команданын башкы машыктыруучумун. Биринчиден, азыр ушу бүгүнкү 31-август Эгемендик күнү менен баардык кыргыз элини, ушу бүгүнкү майрамга катышкандарды майрамы менен куттуктап кетким келет. Буюрса, бүгүн чоң күрөш болуп атат. Өзбекстандан, баардык областтардан күрөшчүлөр келген. Кудай буюрса, жакшы күрөш болот бүгүн. Бөрүбаев Кабыл, алыш күрөшүнүн ага машыктыруучусу. Мына бүгүн Кадамжай жеринде, жергесинде чоң майрам, мамлекеттүүлүктүн 30 жылдыгына арналган чоң майрам өтүп атат. Ошого алыш күрөшү буйруган экен. Ушул Кадамжай жерине келип, ушул чоң алыш күрөшү боюнча күрөш өтүп жатат. Ошого баардык республиканын ар бир бурчунан палбандар келип, мына чоң даярдыкта турат. Кудай кааласа, мына майрамдык маанайда мына алыш күрөшү, дүйнөгө дүркүрөө аты чыккан алыш күрөшү ушу Кадамжайдын жери, Кадамжай жеринде ушул насип эткен экен. Ушу майрамдык күнгө туш келип, ушул жерде отурабыз. Кудай буюрса, мына палбандарыбыз баардыгы даяр, белектерибиз, чоң чоң приздерибиз даяр. Ушул майрамдык маанайды бийик көтөрүп, ушу Кадамжай элине чоң майрамды тартуулаган ушу палбандарыбыз ар бурчтан келип отурат. Кудай буюрса, жакшы, ийгиликтүү, таза күрөш өтөт деген ниеттебиз. Жеринен баштайм деп келип отурган ооларга дагы бир ирет кол чабып коюңуздар. Анан бүгүнкү ушу мэриясы жана алыш федерациясы уюштуруп атат. Ошо документальный түрүнө өткөрүп берелик деп ушул жерге келип отурабыз. Бул жерде ошол убактысы болот, упайлары болот, баалары болот, ошол телевизордон көргөндөгүдөй күрөш. Анан бүт эл аралык даражадагы, кыргыз элинин эң чоң республикалык даражадагы күрөшчү судьялар келип, сиздерге жакшы күрөш өткөрүп беребиз. Эмесе, жаш жигиттерди баштайлык десеңиздер, кол чаап коюңуздар. Ортого калыстар чакырабыз. Мүмкүн болсо, эки чоң айылдан болсо жакшы болот. Кана, 65 жаштан жогорку палбаныбыз барбы? Кана, ой, азамат, кол чаап коюңуздар. Ана аксакал өзү келе жатат. Күнүбүз бүгүн өтүп атат. Ушул жакшы маанайда концерттик программа болду. Мына ошондой эле азыр мына алыш күрөш, кыргыз күрөшү дүйнөгө таанылып кетип атат. Ушул күрөшүбүз өркүндөй берсин, элибиз аман болсун, заманыбыз тынч болсун, ар дайым ушундай жакшы күндө жолугуш насип этсин баарыбызга. Амин, аллаху акбар. Так. Ринат, токтоткулайбы немени? Чоңдоруну, а? Марлен, ошол 50, ай, азамат, сүрүп сала бер, уткан ала берсин. Ай, азамат. Ошол килемдегилер бүткөндөн кийин уже 40. Жеңишке Тайлак балбанга кол чаап койбойсуңарбы? Сразу карабаң. Ошол жерде экөө тең сизге жат. Таза. Таза. Аракет кылайлык, эй. Баалаң, агай. Эки упай. За ковер эки. Элде ортого жүгүрүп чыкпагыла. Романов решение апарып. Эркек экен, эркек экен. Эркек. Роман! Вручение апаргыла машинага. Вручение апаргыла. Роман, Кеңири тургула, кеңири. Кеңири тургула. Кел, видеого тургула. Өткөт. Баба. Молодец! Үйлөрүңө молодец. Машина кылып бассын, жеңиш кылып бассын. Үстүгө чыгып ал, үстүгө машинанын. Чык үстүгө. Үстүгө бир чыгып кой, үстүгө сүрөткө тартып алайлы. О, үстүгө чыгып ал, сүрөткө тартып алайлы. Чык, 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 чык. Кылып бассын. Буну жеңген, баягыны жеңгенди уруп койду да бул. Молодец, эркек.